Садик проблемасы бар, садик проблемасы чечебиз. Ошо сай кеңиз. Спортзал проблемасы бар, спортзал проблемасы чечебиз. Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Суу проблемасы бар, суу проблемасы чечебиз. Угуп тургула, угуп тургула. Мына мен аткара турган адамдарга азыр ушул перечисле деп айтып отам. Эртең булардан мен сураймын. Ошол айткандар неси чечилди? Кантип чечтиңер? Качан чечесиңер? Качан чечтиңер деп сураймын. Бүгүнкү күндө ушуларды эмне үчүн биз чечебиз деп мен мындай не деп коёт, мындай ишенимдүү айтып атам, уверенный айтып атам. Себеби мамлекетибизде бүгүнкү күндө финансы пайда болду. Мурдагыдай мамлекетти уурдап, туурдап жемей жок. Азыр мамлекеттин чөнтөгүнө бирөө кол салып көрсүн, колун кесип таштайт. Азырда мурдагыдай болуп Gayesmenin, unuttum var ya. Bak gayesmenin. Burdağı da iyi olup, burdağı da iyi olup. Canakı mamlekette tenderimeyen urdap cemeyi. Mamlekette karp cemeyen urdap cemeyi. Boş ordum bardığın hem çok kılıbırdık demeyi kıskarttık. Öte kıskarttık. Hazır bir çinovnik. Çinovnik. Mamlekette urdap cemeyi için öte korkut. Bırak bar oşaların arasında. Günde karma otavuz. Oturguzu otavuz. Cana başa kılıp otavuz. Так, мунан ар да ушундай болот. Азыр мыйзамга өзгөртүүлөрдү мына биз киргизип атабыз, инициатива кылып. Куда каласа январга чейин кабыл алып калабыз деп атабыз. Ал мыйзамда эмне болот? Азыр эгерде биз коррупционерлерди кармасак, ал коррупционерлер төлөгөнүн төлөп туруп, так, төлөгөнүн төлөп туруп, штраф менен же башка менен мыйзам жолу менен чыгып кетип атышат. Эми андай болбойт. Мындан ары коррупция менен, взяточество менен жанагы пара алуу, пара берүү менен же болбосо жанагы должностное преступление деп коет. Ошолор менен колго түшө турган болсо, бардыгы сөзсүз түрдө камалат. Биринчиден конфискация болот, толук бойдон. Экинчиден сөзсүз түрдө түрмөнү көрүп чыгыш керек буларчы. Ошол мыйзамда каралган 5-6 жылдын бардыгын көрүп чыгыш керек. Ошондо гана башкалар токтойт.